ienglih which are always lual англис тилинде көптүктүрдө гана колдонулчу зататоочтор саламатсыздарбы мектеп плюс каналы англис тилинде кээ бир зат атоочтор көптүктүрдө гана колдонулат мындай зататоочтордун жекелик түрү болбойт бүгүнкү сабакта көп колдонулган көптүктүрдөгү зат отоочтор менен таанышабыз мектеп плюс каналына жазылып бирге болуңуздар англис тилинде көптүк түрдө гана колдонулуучу зат атучторду шарттуу түрдө үч топко бөлсөк болот биринчи бул кийимге тийиштүү сөздөр экинчи бул кандайдыр бир инструменттерге тийиштүү сөздөр жана үчүнчүсү бул эки топко кирбеген сөздөр эмне үчүн бул зат атуучтор көптүк түрдө гана колдонулат көбүнчө кийимге же болбосо инструментке тийиштүү сөздөр мисалы очки бул эки окшош бөлүктөн турат мына бир жагы экинчи жагы эки жагы окшош бөлүктөн турат мына ушул себептен эки бөлүктөн турган себептен муну дайыма көптүк түрдө колдонушат эң биринчи кийимге тийиштүү сөздөр шортс шорты траузе шым тайс колготки джинс джинсы

наушниктер сейзас, кайчы глассес көз айнек сан гласс күндөн сактоочу көз айнек биринчи гоглс сууга түшкөн очкилер дүрбі, дүрбө плас атиш тонгс кыпчыгыч же шипцы үшінші топ congratulations доллар. savings сақталған ақша аманат customs бажы wage емгек ақы valuables балу нәрселер manners манеры remains қалдық leftovers тамақтың қалдығы people эл кло кийим belоnинs бирөөнө тийиштүү нерселер сте тепкич жогоруда англис тилинде көптүк түрдө гана колдонула турган сөздөрдү карап чыктык анда эмесе буларды сүйлөмдө кандай колдонобуз бир мисал карап көрөлүк менин шортым каякта Бұл сөйлемді дайыма көптік түрдө колдонулучу шортс деген сөзді қолдандық. Бұл сөйлем тұра сөйлем, емне үшін. Ә, Себебе шорт көптік түрді болгондуктан to be көптік түрді түрдө тұрған формасын алдық. where are my shorts? Are көптік түрді колдонулуш керек шортс көптік түрдө ал эми экинчи Where are бул сүйлөм туура эмес сүйлөм эмне үчүн себеби Менің шортым қаяқта деш үшін, біз шортты деген сөзді ардайым көптік түрді ғана гана Егер эгерде біз аяғында S деген бөліктен алып сала тұрған болсақ, анда мындай сөз жоқ болшы мүмкін, же болбосо Қайдағы бір тап-тақыр басқа жаңы сөз болып қалшы мүмкін. мисалы біздің учурда шорт бұл қысқа деген маани берген башқа сөз демек сөйлем тура емес. емес. андан кийинки where is my shorts. Бұл сөйлем дагы туура емес себебі shorts көптік түрді болғандықтан To be эии көптүк түрдө колдонушу керек эле а бул жерде из бул жекелик формада колдонулуучу формасы бүгүнкү темабыз англис тилиндеги көптүктүрдөгү зат аточторго арналды сиздер менен мектеп плюс каналы болду каналга жазылып ә, кийинки сабактарда көрүшкөнчө саламатта калгыла